Биз кандай угабыз? Жөнөкөй адамдар ойлойт: адамдын тарсылдагы бүтүн болсо угат, а тешилип калса укпайт. Ушул нерсе туурабы? Биз кандай угабыз? Сырттан келген звуктар биринчи кулактын тешигинен кирип, ал жерде тарсылдакка урулат. Бул тарсылдак угуу системасынын бир бөлүгү. Ошол звук келип, тарсылдакты кыймылдатат. Тарсылдак адамдын эң кичинекей сөөктөрү бар, ошолорду кыймылдатат. Сөөктөр улиткага берет. Улитка аркылуу мына сары цветте турган бул нерв, улитка менен через нерв баш мээге барат звуктарыбыз. Ушул системанын кайсы жери повреждение болсо, адам укпай калышы мүмкүн же угушу пасайып кетиши мүмкүн. Биринчи нерсе, бул наружный слуховой проходдо сера чогулуп калышы мүмкүн, кир. Анда адам жакшы укпай калат. Тарсылдак тешилип калса, бул жерде угушу пасайышы мүмкүн. Сөөктөр кыймылдабай калса, катып калса же чирип кетсе, анда деле угушу пасайып кетиши мүмкүн. Качан улитка менен нерв повреждение болсо, адам толук укпай калышы мүмкүн.